Здравствуйте, уважаемые друзья. Бүгүн Жогорку Кеңештеги Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровдун жактоочулары саясатчынын учурдагы акыбалы жана ага козголгон иштер тууралуу маалымат беришти. По состоянию здоровья Жактоочулардын айтымында Адахан Мадумаровдун ден соолугу жакшы эмес. 26 сентябрга караган түнү анын жүрөгү 4 жолу токтогону аныкталган. Мадумаровго жүрөгүн текшерип турган убактылуу медициналык аппарат кардиостимулятор тагылган. Бир сөз менен айтканда, саясатчыга тез арада операция жасоо зарыл. Мындай пикирин УКМКнын бейтапканасынын кардиологу да билдирген. имеется письменное заключение, нам его не выдают, но нам из ее уст известно, что ему рекомендовали немедленную госпитализацию в Национальный центр кардиологии и терапии имени академика Мирахимова для проведения операции стентирования сосудов, то есть установка стента, которая в СИЗО, естественно, таких условий нету, таких препаратов нету, и чтобы стент, эту операцию проводить, тоже в условиях изолятора у врачей такого нету, поэтому она может быть оказана только там. К сожалению, я обратно-таки обратился к начальнику СИЗО, чтобы ГКМБ, чтобы все-таки вывезли его немедленно на оперирование, раз уже имеются такие рекомендации врача-кардиолога, но до сих пор никакого ответа нету. Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровго козголгон кылмыш иши тергелип бүтүп сотко өттү. Жакынкы күндөрү иш Бишкектин 1-Майыр райондук сотунда каралат. Мадумаров өзү мамлекеттик чыккынчылык беренесинин негизинде коюлган айып негизсиз, кылмыш иштери ага каршы атайын жасалып жаткан иш деп баалап келет. В целом следствие не дает нам работать. Просто представляете картину, если вот люди, которые играют в шахматы, вот мы поставили доску, сторона расставила фигуры, а у вас нету фигур, вам нечем ходить. И просто та сторона взяла все фигуры, перебрала на ваше поле, поставила, все, выиграли. Как мы можем предоставлять квалифицированную юридическую помощь? Адвокаттар ишке жашыруун деген гриф коюлгандыктан эч кандай маалымат алууга мүмкүн болбой жатышкандыгын айтышты. Жада калса Мадумаров өзү эмне үчүн айыпталып жатканын билүүгө укугу жоктой. Себеби анын колуна айыптоо актысы берилбегенин Богданова кошумчалады. Обвинительный акт ему не был вручен. То есть мы, защита, к сегодняшнему моменту не знаем, какие доказательства виновности следствия привело в этом обвинительном акте и какие доказательства его невиновности также привело в этом акте. Они по закону обязаны были это сделать. Все вы, наверное, знаете, что при передаче дела в суд передача обвинительного акта происходит в обязательном порядке. Саясатчы ден соолугуна байланыштуу диета сактап өзгөчө режимде тамактанууга мажбур. Туугандарына күн сайын тамак аш киргизүүгө рухсат берилген, бирок тамак кечинде гана берилүүдө. Его родственникам разрешили делать передачи каждый день. К сожалению, передачи передаются не своевременно, то есть утром приносят горячее, свежеготовое, к вечеру передают. А Мадумаров еще такой человек, он не в состоянии кушать все один, он делится. Вот сейчас по соседству от него сидит та судья, которая в горсуде подтвердила ему меру пресечения, он с ней, вот, допустим, постоянно делится едой, потому что у нее посещение раз в неделю. Вот, и за счет именно его вот этих особенностей в питании и заболеваний, его сыну разрешили 2 или 3 раза за это время навестить отца. Бийликтин дарегине ачыксын айтып келген Адахан Мадумаровду милиция 2 сентябрда кармап кетип, ал соттун чечими менен улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына 24 октябрга чейин камалган. Ага Кыргыз-Тажик чек арасындагы тилке боюнча 2009-жылы протоколго кол койгону үчүн кылмыш жаза кодексинин мамлекеттик чыккынчылык беренеси менен айыпталууда. Ага кошумча кийинчерээк депутатка 2015-жылы парламенттик шайлоого байланыштуу арыз жазышкан. Анда Мадумаров Бүтүн Кыргызстан партиясынын кассасына $50 000 AQSh алган деп айыпталып жатат.